Рахмат. Бул биз биринчи, экинчи комитетте караган мезгилдердеги берилген суроолорго жооп таппай келебиз да. Баяндама баягы биринчи баяндама кандай болсо, ошондой эле болуп, баяндама болуп кетип баратат. Эмне үчүн депутаттар тарабынан түшкөн сунуштарга кошумча бир баяндама, мындай бир түшүндүрмө бербейсиңер? Сиз 22 000 гектар дейсиз, бул жерде 21 000 гектарга жакын жер сугат болот деп атат да. Кимиңердики же 1000 гектар ары, 1000 гектар бериби, кандай? Бул жерде болжолдуу болуп атат. Болжол болгондо дагы. Жалпысынан ошол 22 000 гектарга чейин депчи. Болжол болгондо дагы могу жерде силердин берген маалыматыңар 21 000 гектар жер деп атат, жакын деп атат. Ал дагы ашык эмес, 21 000 гектарга жакын. Мейли, маселе анда эмес. Маселе, биз өткөн жыйында силерге суроо койдук эле, 141 300 евро кайда калды деген сөз болуп атат. Комиссиялык жыйын дегенде ал кайда калат деп сурадым мен. Уруксат берсеңиз, финансы министрлигинен жооп берип койсо. Алардын жообун укканбыз биз. Бул кайда калат деген суроону биз кайра кайра коюп атабыз, ушуга жооп таппай келатабыз. Мына айтып атат: бул макулдашуулар кол коюлгандан кийин ратификациялоо жол жобосу аркылуу ишке ашырылат. Ошону менен бирге банк кредиттик каражаттан 141 300 евро өлчөмүндө бир жолку комиссиялык жыйынды кармап калаарын эске алуу керек дейт. Натыйжада биз добуш берген 14 130 000 евро эмес, 13 988 700 евро жумшалат дейт. Аны кайда жумшайсыңар? Бул жерде, Адахан Кимсанбаевич, негизинен жанагы келишим түзүлүп атканда ошондой шарттар коюлган экен банк тарабынан. Кайсы банк? ЕБРР. Эмне деп шарт ушундай? Биз алып калабыз При деп. этом необходимо учитывать, что из кредитных средств банком будет удерживаться сумма разовой комиссии сбора в размере 141 300 евро депчи. Ошондой шарттар менен бул коюлган. Ошондой шарт коюлса, өткөндө парламентте бир жакшы эмес көрүнүш болуп кетти Татиков мырзадан. Дайыма эле ушундай болуп келген деп. Мындай болуп келген эмес. Ошол бизге, Кыргызстанга 141 300 евро келип түшпөйт, бирок бул карыз катарында илинеби моюнга деген суроо койгонбуз. Сиз кандай деп жооп бересиз? Ушул карыз катарында биз төлөйбүз да баары бир. Адахан Кимсанбаевич, бул жерде кредиттик да жана гранттык дагы составляющийлер бар да. Экөөнү тең карап атам мен. Экөөнү тең караганда, могул жерде жана консультационный услугалар бул жерге кошулган эмес бул суммагачы. 17,8 миллион евронун ичинде консультационный услугалар жок. Бул толук кандуу ошол ремонттоо иштерине жумшала турган каражаттын суммасы да. Анда келишимде ушундай болуш керек. Биз ушунча бөлөбүз, ошонун ичинен ушунчасы кеңешчилерге, жардамчыларга, эксперттерге төлөнүп берилет деп жазыш керек. Бул каражатты өзүнчө коюп алыптыр, биз добушка койбошубуз керек. Мындай болуп келген эмес. Биздин практикада андай болгон эмес. Ал биз жалпысынан келишимге добуш беребиз, Кыргызстан ушунча алат, ушунча төлөйт деп. А бирок биз азыр айтып атабыз, Кыргызстан ушунча алат, бирок анын ичинен 141 000 калат банкта, бирок ал карыз катарында моюнда кала берет деп атабыз. Биз ошону тактап гана коюп атабыз. Кайда кетет, эмнеге жумшалат? Банк алып калса, эмне үчүн алып калды? Эмне максатта алып калды? Буга чейинки ЭБРРден алып аткан баардык карыздарыбыздын шарты мындай эмес. Бул биринчи жолу ушундай пайда болуп атат. Эмне үчүн деп? Эмне артыкчылыгы бар, эмне өзгөчөлүгү бар? Макул, финансы министрлиги менен дагы бир ирет карап чыксак, Адахан Кимсанбаевич. Эми кандай карап чыгасыңар? Үчүнчү окууга келип атасыңар, экинчи окууга. Мына экинчи маселебиз, кредиттик каражаттар 15 жылга дедиңиз, э? 15 жыл, жеңилдетилген мезгил 4 жыл. 4 жыл. Өзгөрүлмө пайыздык чен менен берилет деп атат да. Кандай өзгөрүлмө пайыздык чен? Эгер биз азыр добуш берип койгон болсок, анын пайызы кандай болуп өзгөрүп кетет? Алып атканда өзгөрөбү же кайра карызды кайтарып атканда өзгөрөбү? Кайсы мезгилде канча пайызга чейин көтөрүлөт? Пайыздык чендери боюнча Руслан Сатылганович эле жооп берсе. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Адахан Кимсанбаевич! Бул маселени сиздер бир нече жолу көтөрдүңүз, мен бул маселеге жооп бергем. Эми евробор боюнча сөз кылып атасыз. 6 айлык евробор, бул деген европалык банктар аралык бири бирине бере турган орточо пайыздык чен болуп саналат. Евро менен бериле турган кредит, ошо бул азыркы убакта 3 пайыздын тегерегинде болуп жатат. Кандай 3%? Силер айтканда дайыма айтасыңар, 0,75 болуп атат, дээрлик бекер берип атат, 1 пайыздан ашпай атат деп. Азыр эми 3 пайызга көтөрүлдүкпү? Жок, 6 айлык евробор деген Европада ала турган бул пайыздык чен. Бул 0,75, 0,75ти бул Дүйнөлүк банк берип жүрөт, анын стандарттык шарттары 0,75. Бирок былтыртан, 1-июльдан, 2022-жылдан баштап булар 0 пайыздан берилип атат, бирок 100% кредит. Ар бир донорлордун өзүнүн стандарттык шарттары бар. Ал түшүнүктүү. Ошол 3 пайызы деген кайда жазып койдуңар силер? Жок, бул ар бир системада, банктын, биздин Улуттук банктын системасына дайыма көрсөңүз болот же Европанын сайтында көрсөңүз болот. Жок, биз сайтты карабайбыз, биз кол көтөрүп добуш берип аткан документке карайбыз. Биз добуш берип аткан документ боюнча эч кандай сан көрсөтүлгөн эмес да, өзгөрүлмө пайыздык чен менен берилет деп атат. Ошонун түшүндүрмөсүн айтып атам. Өзгөрүлмө пайыздык чен канча? Бүгүнкү күнгө чейин, бүгүнкү күнгө 3%. Кайсы жерде? Адахан Кимсанбаевич, бул кайсы жерде жазылган? Бул жок, бул деген сайтта көрсөңүз, евробордун сайтында жазылуу. Же болбосо буга чейин, мисалы, 0% болчу. Бул деген өзгөрүлмө, ошол үчүн төлөп баштаганда датасын карап туруп ошону төлөйбүз. Жок, биз дагы бир жолу кайталайм, урматтуу кесиптештер, биз кагазга кол көтөрөбүз, кагазга добуш беребиз, биз кагазга ишенебиз. Сайтта бүгүн андай жазылып турат, эртең башкача жазылып калат. Сайтта керек болсо бир саатта өзгөрөт. Биз добуш берилген кагаз түп тамырынан 15 жылдын ичинде 0,1 пайызга дагы өзгөрбөш керек. Мына ошого добуш беребиз биз. Жогорку Кеңеш жоопкерчиликти алып атат. Анан эртең сайтыңарда силер бүгүнкү 3 пайызың эртең 15% болуп кеткен болсо, форс мажордук ситуация деген болсо, кыргыз кайда барат карызды төлөйм деп? Бир жигит айтмакчы, бирдеме болуп кетиш керек, анан аны төлөйм деп. Ошону сиздер так көрсөтүп коюшуңуздар керек. Мисалы, кредиттик каражаттар ушунча жылга берилет, өзгөрүлмө пайыздык чен дегенде дагы өзгөрүлмө пайыздык чендин кайсы деңгээлге чейин? Сиз азыр 3% деп атасыз, анда жазып койгула: 3 пайыздан, өзгөрүлмө пайыздык чен менен, бирок 3 пайыздан ашпаган деп жазып койгула кошуп. Биз ошондо так түшүнөбүз дагы, ошого добуш беребиз. Кандай дейсиз? Адахан Кимсанбаевич, өзгөрүлмө деген бул деген 0 пайызга да түшүшү мүмкүн. Эгерде 2016дан 2021-жылга чейин карасаңыз, 0% болчу. Ошондо биз тышкы карызды төлөп атканда 0 пайыздан ошондо төлөчүбүз да, 0,33%. Макул, анда жазып койгула: 0 пайыздан 3 пайызга чейинки өзгөрүлмө болот деп жазып койгула так. Мен айтып атпаймынбы силерге, мындан 3-4 жыл башта мунайдын баасы дээрлик 50 долларга чейин түшкөн. Бүгүн канча болуп атат? Мунайдын баасы көтөрүлүп атат. Эгер Европага газдын баасы 600 доллардан болгон болсо, 3000 долларга чейин чыкты 1000 кубо. Бул деген дээрлик канча 100 пайызга көтөрүлүп кетти деген сөз. Мына ол өтө коркунучтуу сөз. Бул өзгөрүлмө пайыздык чен менен деген сөз коркунучтуу сөз. Керекпи, 0гө чейин түшүргүлө, кудай жалгасын. Анда жазып койгула: 4 жылдык жеңилдетилген мөөнөткө жана өзгөрүлмө пайыздык чен менен деп кашанын ичине жазып койгула, 0 пайыздан 3кө чейин болушу мүмкүн. Кааласаңар түшүргүлө, кааласаңар 3төн. Эгер эртең 3төн көтөрүлүп кетсе, ким жооп берет ага? Гарантия жок. Кепилдик жок. Анан өзүңүзгө окшогон дагы бир жигит келет дагы, өзүңөр добуш бергенсиңер деп, кайрадан Жогорку Кеңештин көзүн чукуйсуңар. Өзүңөр макул болуп добуш бергенсиңер. Акылдуу экенсиңер, эмне үчүн чегин чектеп жазып койгон эмессиңер деген сөздү угушубуз мүмкүн, урматтуу кесиптештер. Бул тарыхта болуп келатат. Кандай карайсыңар ушул сунушка? Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча сиз пайыздык чендин өзгөрүлмөсү, бул стандарттык шарттар, бул Европа өнүктүрүү банкынын эрежелери. Буга чейин алган кредит, гранттардын ушул стандарттык условиялары менен алганбыз. Анда да ушу 6 айлык евробор деп алынган 2009-жылдан бери. Экинчиси, эгерде алтынчы разделди карасаңыз, соглашениянын, келишимдин H пунктун, GH, меники орусчасы жазылуу, «Кредиту применима плавающая процентная ставка» деп жазылуу. В пределах. Плавающая ставка. Несмотря на это, заемщик может в качестве альтернатива к плавающей процентной ставке на всю или любую часть непогашенного займа на тот момент выбрать выплату процентов по фиксированной процентной ставке по такой части займа в соответствии с разделом 3.04. Биз ошо фиксация да кылып койсок болот. Эгерде бүгүн айтсаңыз, мына, фиксация кылгыла десеңер, анда бул 3% болуп калат да. 3% болбойт. Жок, эгерде, жок, азыр 3% болуп атпайбы? Кечирип коесуз, эгерде биз 0дөн 3кө чейин деп атсак, анда ошол силердин жасаган жумушуңарга жараша болот. Каалайсыңар, 0% кылгыла, бирок биз 3кө чейин деп чектөөнү коюп коюшубуз керек деп атам мен. Сиз айттыңыз, мен сурадым сизден, ошол өзгөрүлмө пайыз болсо, канчага чейин көтөрүлөт? Сиз айтып атасыз, 3кө чейин деп. А ким кепилдик берип атат, 3кө чейин, 3төн ашпайт деген? Ага жооп жок. Биз айтпайбызбы, коюп койбойлубу, 0%дан 3%га чейин, ошонун ичинде сүйлөшүүлөрдү жүргүзө бергиле. Эгер эртең 7% деп койсо, эмне дейсиз? Кепилдик жок. Себеби биз өзгөрүлмө пайыз менен дегенге кол көтөрүп, парламент колдоп берип атабыз. Бул кооптуу. Мындай жоопкерчиликти парламент өзүнүн мойнуна ала албайт. Болгондо дагы бул элдин мойнуна илине турчу карыз. 15 жылдан кийин төлөйт. Бүгүн 10 жашар балдар ошондой 25ке чыгат, иштеп баштайт, ошолор төлөп баштайт, төлөп бүтүш керек болот. Биз кандай алабыз ал жоопкерчиликти? Шартын кандай кылып алабыз? Сиз эмне үчүн ошол 3%га чейинки дегенге макул болбой атасыз? Адахан Кимсанбаевич, мен ага макулмун, бирок өзүлөр Европа өнүктүрүү банктын шарттары боюнча ушул евробор 6 айлык деп атат да. Эгерде биз ага макулдугун бербесек, анда акча да ала албайбыз. Ошону биз чечиш керекпиз да. Бирок келечекте ал түшүшү мүмкүн, 3% болобу, 4% болобу, бирок түшүшү мүмкүн. Түшүшү мүмкүн. 1%га чейин түшүшү мүмкүн. Жазып койбойлубу деп атам ошону, 0дөн 3кө чейин деп. Жок, жазганда буну евробор 6 айлык деп өзүнүн стандарттын шарттарын коюп атпайбы. Баракелде. Ошол карыз алып аткан биз болгондон кийин, биз карыз алып аткан кишилер дагы шартты коюш керек, койгонду билиш керек. Биз ушундай бир кедей өлкөбүз, эртең пайызыңар көтөрүлүп кетсе, бизге кыйынчылык болуп калат. Ошондуктан, урматтуу мырзалар, доштошсок, чыныгы достук мамиледе калалы, төлөп берели, маселе жок, бирок 3%дан ашпайлы, макулсуңарбы деп кол алыш керек да, шартты коюш керек да. Алар койгон шарт менен эле кете бербеш керек да. Адахан Кимсанбаевич, бул маселени туура көтөрүп атасыз. Себеп дегенде, биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атканда бул маселени көтөргөнбүз. Андан башка биздин депутаттар да ушул сүйлөшүүлөргө дайыма чакыртабыз. Ушул биз менен чогуу сүйлөшүп, ушундай өзүлөрү уксун дегенибиз, оюбуз бар да. Качан чакырасыңар? Чакырабыз эмкисин, буга чейин да чакырылган. Эгерде биз сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгын көтөрсөк, депутаттар да бар. Эмки сүйлөшүүлөрдү сөзсүз сизди суранабыз катышканга. Биз, урматтуу кесиптештер, бул керектүү нерсе, колдошубуз керек, бирок керектүү деп эле баардык жерге башыбызды салып алышыбыз бул опурталдуу болуп турат да. Болгондо дагы могул жерде айтып атабыз, жанагы окуткандарга эмес. Эксперттерге эмес, башкаларга эмес, жөн эле банк өзүнүн каалоосу боюнча 141 300 еврону алып калып атат. Ага да макул деп атабыз. А бирок төлөп атканда өзгөрүлмө пайыз деп атат. Анын ченеми канча болот деп сурап атабыз. Эртең шарт өзгөрдү, биз 7 пайызга чыгарып койдук, 7 пайыз менен төлөйсүңөр десе, биз кайда барабыз? Кайда барабыз? Кайсыл укуктук документибиз колубузда болот биздин? Бул капкан болуп калып атпайбы? Менин сунушум, Айбек мырза, мына ушуну Каржы министрлиги, Экономика министрлиги, Айыл чарба министрлиги үч тараптуу болуп, банк менен кайрадан ушул маселени чечип келгенге чейин токтотуп турушту сунуш кылам мен. Себеп биз мындай опурталдуу нерсеге добуш бере албайбыз. Болбойт. Эки жөнөкөй жаран келишим түзгөндө дагы мына ушул козуңду берип тур, жайлоодон мал түшкөндө козуну кайтарып берем дегенде дагы ошол өлчөп алат, ченеп алат. 6 айлык козусуна күздө мал жайлоодон келгенде 2 жылдык кочкор бербейт да.